Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, сайыпкерлер, катталуучулар, колдоочулар, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад, Нокен, Бирлик айылынан мына ушул сиздер көрүп турган ак тулпар сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай боз ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Анан улагы тамай экен аттын, а? Ооба. Улагы дагы жакшы экен. Ушу палбан өзү 4 жылдан бери өзүнүн колунда экен, өзү чабып карайт экен ат. Эми бир зарыкка сатып атыптыр палбан дагы. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Анда эмесе, палбан, атты бир бастырып, нары бери көрсөтүп, анан маалыматын баштайлык, э. Мынакей, ат өзүнчө көрүнүп турат, өтө бир чыйрак, жакшы ат экен. Жана оттун учунда турат экен да. Бери кайтара, узак кетти палбан. Ак тулпар мынакей. Жагын өтсөң, жанат экен да кадимкидей. Машалла, машалла. Газ 1000 экен, кудай кааласа. Оң сол тегеретип, кичине жылоолоп коеюн. Анан дагы кичине чабып көрсөтүп коебуз. Жакшы, жакшы. Токтото берейин, палбан. Маалыматын айтып, анан дагы жылоолоп көрсөтөбүз. Кичине оң жака буруп ала бериң, мына күн жактан жакшы көрүнөт экен. Палбан, жашы кандай болуп калды? Жашынан баштайлычы. Жашы 5 асы, аттын жашы. Жашы 5 асы, э? Ооба. Жакшы. Айгыр пайгырда жүргөнбү же? Үйүрү бар. Үйүрү бар, айгырдан мурун жүргөн, а? Жаңы чейин үйүрдө жүргөн, тоскоолдо. Бою канча чыгат? Бою ушу 1,50тин айланасы да. 1,50тин эле айланасыбы, а? Ооба. Бою 1,50тин эле айланасы. Така улагына жооп, а, бирок, а? Улакка жооп, така улак. Же торпокко деле салгансың мындай? Торпокко деле чоң салып келе. атам. Салып атасың, бара берет, а? Барып атат го. Кудайга шүгүр. Ошо азыр кичине ушу пул керек болуп калып, сатууга чыгарып атам. Жакшы. Бир 20 күн туруп калды дедиң, а, багууда да? Ооба, бир 20 күн. Ушу 20 күндүн айланасы болуп калды да. Жайлоодон келген бойдон ушу балга түшкөн да. Кудай кааласа, жакшы ниет менен киргиздиң эле багууга. Ооба. Ойлогондой болбой калды дегин. Ошондой болуп калат экен да. Ооба. Мынакей. Боз ат. Жакшы экен бирок. Жашы кандай болуп калды? Жашы 5 асы. Жашы 5 асы. Ошондо 8 жаш болуп калат экен, а? 8 жаш. Ооба. Жакшы, мынакей 8 жаш. Мындай кыял жоруктары аттын. Аттын кыял жоругу жок эше. Ушу үйдө мен карайм, ушу үйдө апамдар эле карайт. 8 ат жок. Жетилеп караганы. Ооба. Сен өзүң жайлоого чыгасыңбы? Ооба, мен Анда өзүм жайлоого. Жүкпүк, полный таңылчак артылган ат болсо керек, э? Жүк, таңылчак, отун эч тандабайт. Тегиз дегин. Ооба. Мен эми өзүм иш кылдырар адам аттычы. Ооба. Соко поко кете берет. Сокосу, чийнеси. Ушу жайлоодо эме кылам. Атты иштетем. Жакшы. Бул сага кайдан келген? Тагы түгү сага 4 келгенине 4 жыл болгон болсо, сага Тоскоолдон келген. Тоскоолдон болсо, Өзүбүздүн. Сур коендорго ээлешип калбайбы анда? Билбейм. Эми атты эми сүрүштүрбөдүм. Эми ушу сүрүштүрүп келсем, бир тактасы сур коёнго барат, барат деп эме кылышып атат эми. Андай такай эле сурап эме кылбадым да. Ооба. Мага ошо эми аттын жооштугу жеңилдеге жагат да. Ошону кармап жүрөт элем аттычы. Ооба. Мындай таканы алганыңда качат дегин. Таканы алганда жаным бери келет. Жүгүрүп. Өзү дагы жаныбар жерге жакын экен. Ооба. Шабылдатып, бир шыпырып тез алган бала болсо дегин, а? Ооба, ошо ушул жакшы бир палбан керек. Өзүмдүн өрөөнүндө чабып атам. Ушул жерлерде, а? Ооба, мына Карал, мына Базар Коргон кылчу. Ооба. Мына чыгып калам, Ленин Тоскоолго чыгып калам. Саат менен. Жакшы. Бирок мындай чатаяктары кенен, көкүрөк баштуу ат экен. Мынакей, жаныбар азыркы убакытта, мынакей, 5 асы, 8 жаш экен, туугандар. Ден соолугу, жеп ичиши гарантия биягы, кудай кааласа. Жок, кудайга шүгүр. Жооштугунда сөз жок дедиң, баардык ишти кылат, а үркүп сүркүп адаттары жок. Үркүп сүркүп билбейм, мен ушумай ат менен үркүтпөйт да. Отун деле артып атам, жүк деле артып атам, таң жак деле артып атам. Ушу бир 20 күн болду ушу жайлоодон келгенине. Жакшы, маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт, а? Боюн, жашын айттык, мынакей, ден соолугу, жеп ичиши жакшы экен. Эми азыр чалып көрсөтсөң, азыр. Туруп калган деген, а кичине бастырып коелу, бирок аркасынан чаткаяктарын тартып коелу. Мынакей, баягы башында деле тарттык, эми дагы бир жолу тартып кое берели. Аркаңкы чаткаяктары кенен экен. Болду, бери бура бер. Машалла, машалла, тулпар. Тегерет койчу жерде, оңго, солго. Болду окшойт анда, маалымат жеткиликтүү болду. Баасын канча коебуз эми? Баасын ушу 200 000, кичине кеми бар коеюн деп атам. Баасы 200 000 сом, кичине кеми бар, а? Ооба. Така булагына жооп беребиз, а, кудай кааласа? Жооп берем. Жакшы, мынакей, така булагына жооп экен, кудай кааласа. Эгер ат жаккан болсо, ээсинин номерине чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот экен. Ат негизинен мага жакты, бирокчу жакшы ат экен, жаныбар. Азырдын аракеттери, көкүрөк баштуу, мындай жоон жооп ат экен. Майли, палбан, базарың берсин, жакшы сатып ал. Эгер биз себеп болуп, ат кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын.